Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бүгүн число 8 октябрь 2025-жыл. Ноокат дагы буюрса, бүгүнкү ушул көмүрдүн баасы, туугандар. Мына, кара кечен көмүр экен, өтө сонун көмүр келиптир, туугандар. Көмүрдүн баасы 12 сом болуптур. Өтө, бирок өтө жакшы көмүр экен, жылтырак көмүр го дагы, вообще сонун экен. Келип алып жетишип калыңыздар. Мына, туугандар, бул жер, айтып коелу, мына бул Ноокат базарына жетпей, мына ушул кабырстан бар. Бул жактан ушул Кыргыз Ата, Көк Бел, Жаңы базар жактан келген жак, ал эми бул жак ушул Ноокатка кеткен жол, туугандар. Мына ушул жерде, мына жолдун оң жагында ушул фурада көмүр турат. Көмүр калай, кара кече, сүлүктүү дейт. Мына номерлер, кимге кызык болсо, чалып сүйлөшүп коюңуздар. Үйдө туруп эле заказ берип койсоңуздар дагы апарып берет экен. Анан жок, мен өзүм живой көрөм десеңиздер дагы, келип көрүп кетсеңиздер дагы болот. Мынакей, вообще сонун көмүр экен. Мына каптап өздөрү апарып түшүрүп берет экен. Мына мөшөктүн дагы баасы ушул, вообще баардыгы ичинде экен. Каптап өздөрү квартирге жүктөп апарып, ошол местоңузга түшүрүп даярдап берет экен. Вообще сонун, эч кандай таш башы жок экен, таза көмүр дейт. Кара кече көмүрү. Келип алып жетишип калышыңыздар. Мына ушул фурада өтө сонун көмүр келиптир. Бул местода негизи эле вообще эле үзүлбөйт, каалаган убакта келсеңиздер болот. Мына номерлерине бир чалып келе бересиздер. Мына фура түгөнгөндө эле бир күн жок болуп калбаса, анан негизи жөн күндөрү, баардык күндөрү эле буюрса көмүр болот. Мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз.